Бирге жүрсөм кыргыз тилин кадырлайм. Бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ырырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Урматтуу кесиптештер, окуучулар, баарыңыздарды 23 сентябрь тил майрамыңыздар менен куттуктаймын. Кыргыз тили бизге керек. Биз кыргыздын уулубуз, эне тилин сактай билген жаңы доордун муунубуз демекчи. Ар дайым жаңы муундарыбыз кыргыз тилин барктаган, сыйлаган, сактаган муундардан болсун. Сиздерди терең урматтоо менен мен номер 5 мектеп гимназиясынын кыргыз тили жана адабияты мугалими Шорукова Алтынчач. Ар адамдын көркү эне тил менен, адам эмес эне тилин билбеген, эне тилин ыйык тутуп кадырлап, эчен деген инсан кеткен дүйнөдөн. Кыргыз тили кубат күчүм, жөлөгүм, ата болуп үйрөткөн жашоо өнөрүн, жаным бирдей, каным бирдей көрөмүн, ал өлгөндө мен да кошо өлөмүн. Сиздерге номер 5 мектеп гимназиясынын окуучулары тил жөнүндө ырларын тартуулайт. Эне тилим, кымбаттан кыналышы бүткөн тилим, кылымдан азизинем күткөн тилим, төрөлүп бул дүйнөдө көз ачканда, жаралып жаным менен бүткөн тилим. Менин тилим мезелтеден улуу тил, улуулугун, сулуулугун тыңдап бил. Улуу тилди бурмалабай урматтап, ушул тилди эркен сүйлөп ырдап жүр. Калтайткандым баары канат эмес, кабыландым баары манас эмес. Калкын чанган, калкын тилин чанган, кан болсо да кыргыздын баласы эмес. Апалтадан ата бабам сүйлөгөн, сен бар кезде мен тирүүмүн, мен бармын. Сен жоголсоң, мен жоголом дүйнөнөн. Келгин досум кыргызча сүйлөшөлү, кыргыз тилин болушунча гүлдөтөлү, бабалардан мураска калгандын барта баалап баарына үйрөтөлү. Көз жашымды тилим үчүн сыгайын, көккө учуп жерге конуп турайын, көз сүзүлүп көргө башым киргиче, кыргыз тилге жүрөгүмдү сунайын. Эл туруп эне тилин унуткан бар, ар эл безер атка конуп куруткан бар, эненин сүтүн эмеп тилин билбей, эненин сай сүйөгүн сытаткан бар. Тил үйрөнүү жакшы көрмөк сыймактан, эне тилим сүйгөндүктөн үйрөткөн. Ойротто жок оңой тилби биздин тил, 1 жашымда ата, апа деп сүйлөткөн. Манастай дастан айткан уу тилим, махаббат жабын чачкан суу тилим, машакат мүшкүл тарткан заманда да майдалап бөлүнбөгөн жоо тилим.